Саламатсыздарбы биздин ютуб көрөрмандар. Бүгүнкү чыгарылышта ошол Бужумга кете турган жолдо эмне жаңылык деген тема болот. Эмнелер курулду, эмнелер бар деген. Анан мындай тез эле машина менен айдап өтөм. Алысыраак болуп калат экен. Кеттик анда. Жана сөзсүз түрдө бизге лайк басып, комментарий калтырып, подписка кылып коюңуздар. Бул эң эле негизги нерсеси. Баткен шаарыга жетейин деп калдык. Баткен шаары деген жазылган. Бул жакта касапкана экен. Кичинекей касапкана ачылды жакында эле. Өзүңүздөр көрсөңүздөр Audi Matiz Жигули деген машиналар турат. Так, бул жакта болсо строй маркет дейт. Бүт эле краска-мраскалар сатылат экен. Строй маркет. Баткен шаардан өттүк. Кафелерди билесиздер өзүңүздөр жакшы эле. Анда эң эле ушул жол жаман ушинтип жолду оюп, азыр канализация иштери экен билбейбиз. Бизден сурасам эле ошо канализация иштери деп айтышат. Жолдорду бузуп салышкан бир-эки жердечи. Мына жерде аялдама курулган. Жалпы эле бияктар мурдакындай эле. Эч кандай өзгөрүш жок. Болгону ошо бир-эки чоң зданиялар түштү, бирок мындай саны бар, сапаты дагы бар зданиялар түшкөн да. Быжырап кичине болуп кеткен эмес да. Ошонусу жагат бул көчөнү чыма. Анан да мына жерде дагы бир жаңылык бар. Бул жерде өзүңүздөр билсеңиздер, чоң бир строй материал саткан борбор аппарата деген. Келип каалаган строй материалыңызды алып кетсеңиз болот. Бул жактарда өзгөрүш жок. Мына жерде дагы бир здание түшүп атат. Бул эмне десеңиздер, Баткен ТВнын жаңы офиси болот буюрса. Бияктардан ушул жерден баштап автомойкалар толтура болот. Мына оң жагымда бир автомойка. Анан мына жерде дагы бир автомойка. Дагы бир автомойка. Мына жочу жери. Биякта эмне? Акбата деген кафе. Анан эң негизгиси эле ушул мега маркет, баарыңыздар уже билип калсаңыздар керек. Мега маркет мына. Бул жерде бүт мегадам деген мороженое отуруп жей турган бүт нерсени салышты, аптекалар менен. Кечинде келсеңиздер өзгөчө бир борбор болуп калат. Бүт эле жаштар, жашы дагы, чоңу дагы ушул жерге топтолуп, өзүнчө мындай американский стилде отуруп сүйлөшүп, эме кылып калышат. Саат кечерээк 10дордо келсеңиздер. Меганын өзгөчө мындай өзгөчөлүгү парковкасы бар да, жакшы парковкасы бар. Азыр базарда өткөндө тартып кеттим, машина койгон жер жок депчи. Ошо Мегага келсеңиздер, парковкага коесуздар дагы, как маркет сыяктуу эле, Бишкекте маркетте жүргөндөй эле машинаңыз менен мындай оңой болот да сизгечи. Анан аэропортубузда бир аз өзгөрүү бар го дейм. Бул жерде да автомойка бар мына. Мурдак автомойка. Анан жакшыраак карасаңыздар, могу жерде дагы өлтүрүшкөн жолуну. Суу алып өткөнбү? Суу алып өтөт же канализация алып өтөт да. Биякта ун сатыла турган жер ачылган, кстати мына. Анан аэропортту жакшы карасаңыздар, азыр бир зданиясын көрөсүздөр, жаңы түшкөн зданиясын. Мына. Ушундай бул билбейм, 300 албы пока эксплуатацияга бериле элек да. Ушун менен мен чыгарылышты аяктайм. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Сиздер менен болгондо Кудай берди. Салам Медиасы.